Баарыңарга салам, достор! Менин атым Арсен жана бүгүн биз, достор, сиздерге топ 5 кыргызча жакшы каналдар жөнүндө айтып бермекчибиз. Анда эмесе видеобузду баштадык. Видеобузду баштаардын алдында каналга катталып, лайк баскыла. Все мои волки делают ау. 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 Биринчи орунда, достор, Элди Кейджи каналы. Достор, бул каналдын 53 700 подписчиги бар жана дагы бул канал ар жума сайын бирден видео чыгарып турат. Ал видеолору кызыктуу жана көңүлдүү болот. Достор, сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, бул каналды эмнеге биринчи орунга койдум. Анткени бул каналдын 53 000 подписчиги бар. Достор, келгиле, бул каналдын 49 видеосу бар экен, 53 000 подписчиги бар. Келгиле анда, ушул каналдын бир видеосунан үзүндү көрүп кетели. Салам, достор, мен силер менен кайрадан LGKG. Достор, баарыңарга чоң рахмат, достор, баарыңарга прям, прям, прям огромный чоң рахмат, достор. Биздин каналда 50 000 подписчик, достор, баарыңарга чоң рахмат. Мен жаңы Ютубка келип, мен деген жаңы видео тартып баштаганда, мен ойлогон эмесмин биздин каналда 50 000 подписчик. Мынакей, достор, Элди Кейджи каналынын бир видеосунан үзүндү көрдүк. Анда эмесе, достор, экинчи орундагы ютуберге, анда эмесе, достор, экинчи ютуберге кеттик. Мынакей, достор, экинчи орундагы ютубер бул Кейджи Азиз. Ооба, достор, бул ютубердин 35 000 подписчиги бар, ошондуктан бул экинчи орунда болуп жатат. Достор, бул канал аябай Free Fire жөнүндө видеолорду чыгарат. Анан дагы муну стример деп айтсак болот, анткени, достор, бул ютубер күн сайын стрим кылат, видео чыгарбай. Анда эмесе, достор, бул ютубердин дагы бир видеосунан үзүндү көрүп кетели. Всем привет, всем салам, с вами, как всегда, здесь. Сегодня, ребята, вышел новый «Колесо фортуны». Там именно персонаж новый, бомбовый, имбовый, я не знаю, как его еще назвать. Просто, ребята, давайте будем выбивать и прокачаем его до восьмого левела. И посмотрим, на что способен. С вас, ребята, просто лайк, кто первый раз смотрит, обязательно подпишитесь и пишите комментарий. Ошентип, достор, үчүнчү дагы орунга келип жеттик. Үчүнчү орунда, достор, Нурик деген канал. Ооба, достор, бул кыргызча канал жана анын каналында 30 000 подписчик бар. Анда эмесе, достор, бунун бир видеосунан үзүндү көрөлү. Сиздер менен кайрадан Нурик. Баарыбыз эле билет болушубуз керек, деги эле элге белгилүү болуп, жылдыз болуу оңой эмес. Эмне дегенде, камеранын астында сен бир нерсени туура эмес кылып сүйлөп койсоң, ал видео интернет тармагында бат эле тарап кетет. Сөөктө тил жок. Ооба, урматтуу достор, дал ушундай видеолор интернет тармагында аябай бат тарап, дароо популярдуу болуп кетет. Эмне дегенде, чын эле көбүнө кызык болушу керек, деги эле атактуу адамдардын кандайдыр бир жөнөкөй сөздү айта албай уят болгону. Достор, биз ошентип төртүнчү орунга да келип жеттик. Төртүнчү орунда Алихан Жыргалбеков каналы, достор. Жана сиздерге ушул каналды сунуштап кетет элем подписка таштап койгон, анткени, достор, бул менин досум болот, ошондуктан мен аны төртүнчү орунга койдум. Достор, бул канал көп эле видео чыгарбайт, көбүнчө бул канал чыныгы жашоо видео тартат. Достор, сиздер ойлошуңуздар мүмкүн, эмнеге мунун 186 подписчиги болсо, анда бизге көрсөтүп атасың, мунун подписчиги аз турбайбы деп. Достор, бирок, достор, бул күн сайын мунун каналына экиден же үчтөн подписчик кошулуп турат, достор. Ошондуктан бул каналды мен төртүнчү орунга койдум. Достор, бул канал, достор, ошондуктан мен муну төртүнчү орунга койдум. Эгерде, достор, сиздер оюн ойногондорду жактырбай, ушул чыныгы жашоого тарткандарды жакшы көрсөңүз, анда ушул каналды сизге сунуштамакчымын. Келгиле, достор, бул каналдын дагы бир видеосунан үзүндү көрүп өтөйлү. Анда эмесе баштадык. Акаев келди, иштебей кетти. Бакиев келди, бийлеп кетти. Атамбаев келди, ыр жазып кетти. Жээнбеков келди, чыгыш кетети. Зима не будет, жазда келет. Уялчак депутат уяла берет, чоңдорун сүйлөп кала берет, жолдор бузулуп жата берет. Чек ара чечилбей кала берет, Кытайдан карыз ала берет. Кыргыздар негизи кыйын келет, өлбөгөн жанга жазда келет. Карантин болду, элди кыйнады, каникул болуп, баары кетип калды. Жакында кайра шайлоо башталды, элди кайрадан эстешип калды. Жок, кереги жок, шайлоосуз деле көңүл ток. Кыргыздар тез эрте. Мынакей, достор, Алихан Жыргалбеков каналынын видеосунан да үзүндү көрдүк. Эми акыркы каналга кезек келген. Ооба, достор, бешинчи орунга мен өзүмдү койдум. Анткени, достор, менин каналымда 26 подписчик жана каналымы күндөн күндө өскөндүн мурда ордуна кайра минуска кетип жатат. Достор, сиздерден суранаар элем, мага лайк басып, катталып койгула, достор. Сураныч, сиздерден суранаарым подписка. Достор, менин максатым Ютубтан байыш эмес, менин максатым кыргыз Ютубун дүйнө жүзүнө алып чыгуу. Жок дегенде кыргыз Ютубу дүйнө жүзүндө 100-орунга чыксынчы, достор. Ошондуктан мага жардам берип коюңуздар, достор, лайк басып, каналга катталыңыздар. Достор, эми мен өзүмдүн каналым жөнүндө айтсам, менин каналымда оюндар ойнолуп чыгат жана башка түрдөгү дагы видеолор чыгат. Достор, мынакей, бүгүн видео чыгып жатат, достор. Ошондуктан бул видеого лайк басып коюңуздар, достор. Достор, жана мен, достор, бир эле оюндарды ойноп чыгарбастан, кыргызча эле видеолорум кыргыз тилинде эмес, орус тилинде дагы чыгаргым келип жатат. Анткени, достор, дүйнө жүзүндө биринчи орунга чыгыш үчүн кыргыз Ютубу, Кыргызстандагы адамдар жетишпейт, орустар да бизге подписка кылса, ошондо биз дүйнө жүзүндө биринчи орунга чыгабыз. Ошондуктан, достор, эгерде орусча видео чыга турган болсо дагы, лайк басып коюңуздар, достор. Анда эмесе, достор, мен көп сүйлөбөйүн, өзүмдүн видеомун дагы сиздерге үзүндү коюп берейин. Анда эмесе көңүл буруп карап туруңуздар. Ушуну менен видео соңуна чыкты. Видео жакса, лайк баскыла.